Ассалам алейкум, достор! Бир бүгүн кайрылуу. Бизде YouTube канал бар, Келдибек Атайбеков деп. Биздин баардык дагы кошумча жакшы жакшы видеолордун баардыгы спорт боюнча, ден соолук боюнча ошол каналыбызга жүктөп турабыз. Анан YouTube'да негизи Дастан Хадиджа деген каналы менен бирөөлөр болсо биздин видеолордун баардыгын алып, өзүнө жүктөп атыптыр. Урматтуу ошол каналдын ээси, эскертүү сизге: биз болсо жалоба таштай турган болсок, сиздин каналыңыз жабылып калат. Ошондуктан, урматтуу каналдын ээси, жакшы кайрылып атабыз, биздин видеолордун баардыгын өчүрүп коюшуңузду суранабыз. Себеп дегенде, эми силер дагы ошол жактан мээнет кылып, ошол жактан бир нерсе кылайын деп аракеттенип, үмүттөнүп атасыңар. Бирок бул жакшы эмес, анткени бирөөнүн мээнетин жегенчи. Биздин баягы авторский правонун уруксаты жок, силер болсо каналыңарга ошол баардык видеолорду жүктөп атасыңар да. 2-3 күн гана уруксат, эс алуу эме кылыпчы, баягы эскертүүнү берип атабыз. Ошондуктан эртерээк өчүрүп коюшуңарды айтат элем.